бүгүн Баткен шаарында аябай жакшы иш чара болуп атат. Областтык спорт комитет уюштурулган Баткен областынын 23 жылдыгына карата спорттук иш чара өтүп жатат мелдеш. Бул мелдеште баардык област боюнча райондордон жана шаардардан бирден команда келишти. Жалпысынан 6 команда, категориялары жаштар жана 35 жаштан жогорку болгон чоң кыз келиндер да. Мына ошондо биздин командабыз 35 жаштан жогорку команда азыр мелдешип чыктык, таймашып. Бул мелдеште 2-0 эсебинде Кадамжай районуну жеңип чыктык. Ушундай жакшы иш чара уюштурган бизден спорт комитетине чоң ыраазычылык билдирем. Кубаныч Сакаловго чоң ыраазычылык билдирем. Мындан арыдан ушундай иш чараларды өткөрүп турса, биздин кыз келиндердин ден соолугу чың болот. Ден соолугу чың болгон аялдын балдары мыктуу болуп өсөт. Мен Тагаева Махия, Кадамжай районуна караштуу Халимюн айылынан келдим. Бүгүнкү ушул Баткен облусубузда өткөрүлүп аткан иш чара өтө жакшы деңгээлде өтүп жатат. Ушул иш чараны уюштурган уюштуруучулар тобуна чоң рахматыбызды айтып кетебиз, ыраазычылык билдирип кетебиз. Ошону менен бирге бүгүнкү оюнубуз биздин ден соолуктун, ушундай достуктун оюну болду. Ушундай оюндар тез-тез өтүп турушун каалайбыз. Заманыбыз тынч болсун, Кыргызстанда дайыма тынччылык болсун. Ушундай оюндарды уюштуруп бергенге баарыңыздарга чоң рахмат айтып кетебиз. Оюнга атайын Сүтү шаарынан аттанып келдик. Жылда эле бул турнирлерге катышып жүрөбүз. Азыр бул жерде, бул мектепте 25-35 чейинки оюн болуп атат. Баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Баардыгы атайын аттанып келгенден кийин ийгиликтерге жетишин тилектешпиз.